Бүгін биз ишенимдин пайдубалы аттуы темабыздын бешинчи сабагын улантабыз биз башталыш алтыншы бапты окуйбуз адам ата құдайдан кетип қалғандан кейін эмне болгондугун жақшы түшініш үчүн біз бұл бапты толғы менен окуйбуз жер бетінде адамдар көбөйө баштағанда алардан қыздар түрілді. Құдайдың уулдары тактап айтқанда периштелер Адамдардың кыздары чырайлуу экенин көрүп ар бири өзүнүн тандаганын аялдыкка ала баштады ошондо теңир менин рухум адамдардын ичинде түбөлүккө болбойт анткени алар дене алардың жашы жүз жыйырма жыл болсун деди ошол кезде жер бетинде алп адамдар абдан чоң адамдар болгон кудайдын уулдары адамдардың кыздарына жакындашканда алар төрөп алп адамдар көбөйгөн алар байыртадан эле күчтүү атактуу адамдар болушкан теңир жер бетиндеги адамдардан абдан бузулганын алардын бардык ойлору жүрөгүндөгү каалоолору ар уақта жаман экенин көрдү ошол мезгилде эле адамзат коомчулугунун бузулгандыгын элестетүү абдан кыйын ошондо теңир жер бетине адамды жаратканына өкүнүп өз ичинен өтө кайгырды карасаңыздар кудай кандай кайгырган анын жүрөгү кандай ооруган кудай өзү жараткан кудай өзү аларды абдан сүйүп жараткан адамдар ушунчалык терс жолго бурулуп алар ушунчалык бузулуп кеткендигин көрүп кудайдын жүрөгү абдан ооруган адам өз жаратуучусун четке кагып дүйнөнү чочко канага айландырды мен бир ыр окуп берип андан кийин биз караган бул алгачкы аяттарды түшүндүрүп бергим келет мен бул ырды ыйык китепте жазылган ушул куткарылуу жолунан өзүм өтүп бара жатканда өзүм ушул куткарылуу жолун баштан кечирип жатканымда жазган элем бул ырдын мазмуну кудай баардыгын жараткандан баштап жанагы эң коркунучтуу күн топон суу каптаган мезгилге чейинки окуялар жөнүндө мен бул ырды жазып аны кудайдын жүрөгү деп атап койдум адам эйден багында өзү үчүн кудай болууну чечкенде сен жараткан эге эмне жөнүндө ойлодуң экен адам мамилени бузуп сенден көз карандысыз болууну чечти сүйүү четке кагылганда сезимдерди жаратуучу эмнени сезді болду экен капыстан адамдын жүрөгүндө сага орун калбай сен ага керексиз болуп калдың өзү ичкен кудукка түкүрүп өз мүлкүн алып кеткен адашкан уул сыяктуу адам эйден багынан кетип жатканда сенин жүрөгүң канчалык ооруду экен дүйнөнүн чочкоканага айланып баратканын көрүп сенин жүрөгүң канчалык сыздады экен адам жакшылыкты жек көргөндүгү үчүн топон суу баардыгын кыйратты теке вердігі үчүн сенин жүрөгүң сыздагандай сенин сүйіңді тааныбай бұл дүйнө сені кайрадан четке какты атасынын жүрөгү адашкан уулунун кайтып келгенин жана кайра тирилгенин көргөндөй сенин да ушундай жүрөгүңдү ушундай шартсыз сүйүүңдү мен түшүнөйүн адам кудайды четке какканда кудайдын жүрөгү канчалык ооругандыгын биз элестете да түшүнө да албайбыз кудайдын сезимдери адамдардын сезимдеринен алда канча күчтүү анткени биз кудайдын бейнеси боюнча жаратылсак дагы кудайдын ойлору анын акылы анын сезимдери анын бүт табияты биздикинен алда канча жогору жана күчтүү биздин акылыбыз бар биз бир нерсени билсек дагы бирок баардыгын биле албайбыз биздин эркибиз бар бирок кудайдай болуп өзүбүз каалагандын баардыгын кыла албайбыз биз чектелгенбиз жана биздин сезимдерибиз да чектелген ошондуктан жер үстүндө жашаган ар бир адамдын канчалык бузулганын көргөндө кудайдын жүрөгү канчалык ооругандыгын биз элестете да албайбыз анткени жер үстүндө кудайды издеген кудайды чакырган адам жокко эсе эле бирок алар ушунчалык бузулуп кетишкендиктен кудайдын жүрөгү абдан ооруган эмне үчүн кудайдын жүрөгү ушунчалык ооруган эмне ал адамды жаратып жатканда бардыгын билүүчү кудай адамдар ушундай жолго түшүп кетээрин билген эмес беле алтынчы аятта теңир адамды жаратканына абдан өкүндүү деп жазылган бул кандайча эмне ушундай болуп кетерин кудай алдын ала билген жок беле албетте кудай билген бирок качан кудай ушуну көргөндө мисалы атасы баласынын кылмышкер экенин көргөндө анын жүрөгү қандай ооруса ошого окшош бирок қачан атасы аябай сабалган аялды тонолгон үйдү тонолгон үй бүлөнү жана ал үй бүлөнүн атасы өлтүрүлгөнүн көрсө жана муну өз уулу кылганын көрсө анда бұл абдан коркунучтуу нерсе Бұл нерсе атанын жүрегін абдан оорутат ошол сыяктуу эле Құдайдағы бардығын баардыгын алдын ала билсе дагы бирок адамзатынын жер үстүндөгү ар бир адамдын бузулуп өз жолунан бурулуп кеткенін көргөндө алар қандай максат менен жаратылса ошол максат боюнча жашабай калгандыгын көргөндө анын жүрөгү абдан ооруп ал абдан кайгырган жана өкүнгөн менимче біз оқыған бұл аяттарда Құдайдың ұғылдары деген сөз кичинекей таңға менен ұғылдары деп жазылған сөз бұл періштелер. ал періштелер адамдардың қыздары чырайлуу экенин көріп, ар бири өзүнүн тандаганын аялдыкка ала баштады башкача айтканда алар менен жыныстық қатынашта боло баштады екі эки бар мен экөөнү тең кыскача түшүндүрүп берейін биринчи түшүндүрмө бұл шеттин тукумдары алар ишенген адамдар болгон жана алар кабылдын тукуму менен аралашкан емес. алар құдайға курмандыктарды алып келишип кудайдын жолу менен жүрүшкөн бирок тилекке каршы алардын ата бабаларының көзү өтіп кеткенден кейін, бара бара алар кабылдын тукуму менен аралашып кабылдын балдар кыздарына үйлөнүп бутка табынуучулук кылып акырындык менен кудайдын жолунан алыстай башташкан ошентип алар аралашып кетишкен экинчи түшүндүрмө бұл кудайдын уулдары деген бұл периштелер алар құлаған периштелер башкача айтканда жиндер алар шайтан менен бирге асмандан кулап түшүшкөн жана алар адамдардың кыздары менен жыныстык катнашта болушкан бирок бұл кантип мүмкүн анткени алар адам эмес да бирок біз шайтандың қанчалық төмен құлап түшкендігін, аның қанчалық терең бұзылғандығын білбейбіз. Бұл қандайша болғандығын біз биз бірок біз биз нәрсе, алардың жақын досынан же алардың никесінен, ошол кезде жер бетінде алп адамдар төрөлгөн Құдайдың ұлдары адамдардың қыздарына жакындашканда алар төріп, алп адамдар көбейген. алар байыртадан эле күчтүү атактуу адамдар болушкан алар эмнеси менен атактуу болушкан алар өздөрүнүн жаман иштери менен атактуу болушкан алар жарымы адам жарымы рух болуп грек жомогундагы зевс кудайы сыяктуу болгон грек жомогу ушундай күчтүү алп адамдарга толгон биз кийинчерээк тарыхтын жүрүшүндө ушундай алп адамдар менен аралашуунун кесепети аркылуу дагы адамдар төрөлгөнүн ыйык бир нече жолу айтканын карайбыз биз бул нерселерди жөн гана калтырып кетебиз анткени биз бул нерселерди түшүндүрө албайбыз ыйык китеп булар жөнүндө жөн гана баяндайт бирок бизге түшүндүрүп бербейт ошондуктан биз буларды түшүнө албайбыз адам затынын ушундай аралашуусунун кесепетинен адамдар ушунчалык бузулуп таза тукум калбай калган анткени шайтан ушундай жол менен машаяктын келишине тоскоолдук жараткан шайтан алгач абылды өлтүрдү бирок кийин шет төрөлгөндө адамдар кайрадан кудайды чакырып кайрадан кудайга кайрыла башташты кайрадан тукум пайда болду шет аркылуу кудайга ишенген жана алардын тукуму аркылуу куткаруучу машаяк келе турган тукум пайда болду ал эми шайтан муну сезген качандыр бир анын башын жанчый турган тукумга болгон анын сезими күчтүү болгон эми болсо шайтан адамдын тукумун адамдын канын башкача жол менен аралаштырууну каалады шайтан кудай бир кезде алып келе турган куткаруучу бул дүйнөгө келбеш үчүн адамдын тукумун ушунчалык бузуп ушунчалык булгап шайтандын тукуму менен аралаштырды кудайдын бұл планы ишке ашпашы үчүн ал тазай мес нерсені, таза эмес нерсени таза нерсе менен аралаштырууну каалады бирок кудай ал эч ә, качан кечикпейт кудай адамзаттын ушунчалык бузулганын көрүп анан теңир мындай деді. мен өзім жаратқан адамдарды жер бетинен жок кылам адамдан тартып малға чейин жер үстүндө сойлоп жүрүүчү жаныбарларды асман канаттууларын жок кылам анткени мен аларды жаратканыма өкүнүп жатам эсиңердеби бир жерде мындай деп жазылган адамдын күнөөсүнүн айынан жаратылгандын баардыгы жаратылыштагы жан жаныбарлар дагы онтоп толгоо тартып азап тартып жатат дегени адам күнөөгө батып кудайдан кеткенден кийин күнөөнүн кесепети жамандык күнөө бүт бардыгына адамдын бийлиги астында болгон бүт дүйнөгө тараган өсүмдүктөр жан жаныбарлар балыктар бүт бардыгы адамдын бийлиги астында болгон бирок качан шайтан адамга ээлик кылып аны багындырып алганда адамдын бийлиги астында болгон нерсенин бардыгы шайтандын бийлигинин астына өткөн анткени жаныбарлар бири бирине чабуул жасап бири бирин өлтүрүп бири бирин жеп бири бирин кырып жок кылат а мурун мындай эмес болчу мунун баардыгын көрүп кантип жүрөк оорубайт жаныбарлар бири бирине жамандык кылып бири бирин өлтүрүп бири бирин жегени мунун баардыгы күнөөнүн кесепети башында мындай эмес болчу кудай жаныбарлар дагы арстан дагы аюу дагы баардыгы өсүмдүктөр менен азыктанат деп айткан бирок качан күнөө киргенде анын кесепети болуп бардык жаратылыш өзгөрдү анткени жамандык жаратылышка дагы таасир этти ошондуктан кудай бузукулуктун ушунчалык жайылганын көрүп ал баардык жаратылышты жок кылууну чечти кудайда мындан башка жол жок эле кудай ушундай жолду толук кырып салууну туура көргөн бул деген апендицит болуп ооруган адамга окшош анын апендицити козгонуп сезгене баштаганда доктурлар аны кесип салып ыргытып салат эгерде докторлар аны кесип алып ыргытып салышпаса анда алар ал адамдын өмүрүн сактап кала алышпайт ушул сыяктуу эле кудайдын адамзатты куткаруу планына коркунуч жаралган ал ушунчалык бузулган ушунчалык чириген өзгөрүүгө мүмкүн болбогон ушунчалык аралашууну жок кылмайын башка жол болгон эмес жана кудай бул нерсени кесип салышы керек болчу нух болсо шеттин тукуму болгон ал теңирдин алдында райым тапты нухтун жашоосу мындай эле нух өз замандаштарынын ичинен адил кемчиликсиз адам болгон нух кудайдын алдында түз жүргөн муну кандай түшүнсөк болот ал дагы адамдын тукуму ал дагы күнөөкөр болчу да бирок ийик китеп шеттин жолу менен жүргөн адамдарды адил деп атайт алар кудайга ишеним артып кудайдын жолу менен жүрүп ага курмандык алып келүүсү менен өздөрүнүн кудайга болгон ишенимин анын куткаруу жолун түшүнгөндүгүн көрсөтүшөт алар адам күнөөкөр жана күнөө үчүн жаза өлүм экендигин жана бул күнөөнүн ордуна курмандык алынып келиниши керек экендигин түшүнүшөт ушунусу менен алар өз күнөөлөрү үчүн өздөрү өлүшү керектигине бирок бир кезде куткаруучу келерине ишенишет жана алар бир кезде кудай адамдын күнөөсүн жабыш үчүн курмандык алып келгендей жол менен кудайга курмандык алып келишет мына ушундай адамдарды кудай адил жана кемчиликсиз деп атайт нух кудайдын алдында түз жүргөн адам болгон тактап айтканда нух өз ишеними аркылуу кудай менен чыныгы жана тирүү мамиледе болгон жер үстүндө жашагандардын ичинен бир гана нухтун кудай менен чыныгы мамилеси болгон калгандарынын баардыгы жолдон бурулуп бузулуп кудайдан алыстап кетишкен эми болсо кудайдын мындан аркы планы нух менен болот нухтун шем хам жепет деген үч уулу болгон жер бети кудайдын алдында бузулуп жаман иштерге толуп кетти кудай жерге көз жиберип жердин абдан бузулганын жердегі ар бир жандын терс жолго түшкөнүн көрдү дагы бир жолу кайталап коеюн жер жүзү канчалык коркунучтуу жолго түшкөнүн биз элестете да албайбыз жер бетиндеги кырдаал абдан коркунучтуу кооптуу эле ошондо кудай нухка мындай деди менин алдымда ар бир жандын күнү бүттү Antkeni cerbeti alardın caman işlerine tolup gitti. Emi men alardı cerbetinden çok kılam. Sen özünü gofer cıgaçınan tuyuk keme jasa. Gemenin için bölük törgü bölüp, içi dışın çayırmenen kapta. Sen anı mınday jasa. Gemenin uzunduğu üç yüz çıkanak, Tuğrası ellü çıkanak, alimi büyüktü 30 otuz çıkanak bolsun. Gemenin coğuracağını oyup, Бір чыканак терезе чыгар қапталына эшик жаса ичин 3 кабат қылып кур Емі мен асман астындағы өмір деми бар тирүү жандын баарын жер бетінен жок кылыш үчүн топон суу қаптатам. жер бетиндегинин бардығы өмүрүнөн ажырайт бирок мен сені менен келишим түзөм кемеге сені менен кошо уулдарың аялың жана уулдарыңдын аялдары кирсин ошондой эле сени менен бирге тирүү калыш үчүн кемеге бардык жаныбарлардан эркек ургаачы кылып түгөйлөп киргиз тирүү калыш үчүн канаттуулардын түр түрүнөн малдардын түр түрүнөн жер үстүндө сойлоп жүрүүчү жаныбарлардын түр түрүнөн түгөйү менен киргиз анан жегенге жарактуу ар кандай азыктан жыйып ал ал сага да аларга да азык болот нух баардыгын жасады кудай кандай буйруса ал так ошондой жасады бул ой нухка эч убакта келмек эмес бул анын демилгеси да де болгон эмес ал өзү кургактыкта жашагандыктан жамгырдын качан жаарын суунун кайдан келерин билген дагы эмес ал эч качан кемелерди куруп көргөн эмес а балким кемени көргөн дагы эместир бирок кудай бул нерсени ойлогон ал эми нух болсо кудайга тил алчаак болуп гана анын оюн аткарышы керек болчу кудай адам менен кеңешпейт ал өз ойын, өз демилгесин иш жүзүнө ашырыш үчүн адамдарды колдонот эгерде адам аға тил болып болуп анын эркин аткарса ошондой эле биз муну кудай адамға терини кийим кылып кийгизгендигинен көрөбүз адам өзүнө жалбыракты алжапкыч кылып тигип алганда кудай андагы жалбыракты айрып салган эмес кудай аны жылаңач калтырып койгон эмес бирок кудай ага башка кийимди кийгизген мындай кийим кийүүгө териден кийим жасап кийүү жөнүндө адамдын эч качан оюна да келмек эмес бул кудайдын ою болгон мына так ушундай кийим менен анын күнөөсүн жабууну кудай ойлоп тапкан Бұл жерде терінің өзі деле анча маанилүү өмес. мен бір кезде өзімдің кішінекей баламдан мындай деп сұрадым. Ұлым, қандайда деп ойлойсуң эмне үшін құдай адамдан жалбырақтан жасалған киімді алып салып аға теріден жасалған киімді берді. Ұлым болса, бір аз ойланып, жалбыраққа қарағанда тері алдағанша жақшы жана бұшықта, ал аны жалбыраққа қарағанда алдағанча кие деп жооп берді мен болсо андан ооба макул бирок андан башка деле бышык нерселер көп да эмне үчүн кудай ага джинсыны кийгизип койгон жок деп сурадым анткени ал аны көпкө кие алмак десем менин уулум буга жооп бере алган жок мен болсо уулума кеп теринин өзүндө эмес кеп ошол терини кимден чечип алгандыгында деп түшүндүрүп бердим кеп курмандыкта болгон адам өзүнүн күнөөсү үчүн кан төгүлгөнүн анын күнөөсүнүн ордуна кимдир бирөө өлгөндүгүн көрүшү керек болгон күнөөсүз курмандык адамдын күнөөсүн жабыш үчүн өзүнүн кийимин адамга берип жаткандыгын адам түшүнүш үчүн бул кудайдын ою болгон ошондуктан кеп териде гана эмес а курмандыктын төгүлгөн канында болгон мына бул кудайдын баштан аяк идеясы болгон ал биринчи курмандыкты алып келген жана эң акыркы курмандыкты дагы кудай өзү алып келген биз муну кийинчерээк көрөбүз анткени кан төгүлмөйүн кечирим болбойт курмандык чалынмайынча адилеттик жана күнөөдөн бошонуу деген болбойт биз бул нерселерге кайра кайра кайрылып турабыз мына нух кудай кандай айтса баардыгын так ошондой аткарды эгерде топон суу убагында нухтун үнүнө кимдир бирөө кулак салганда алар куткарылмак анткени ошол убакта нухтан башка анын үч уулу жана аялдарынан башка эч ким аман калган эмес нухтун кабарына анын балдары анын үй бүлөсү гана ишенген балким бул кабарды анын айланасындагы көптөгөн адамдар угушкан бирок анын эң жакын адамдары гана буга ишенген жана алар ага кеме курууга жардам беришкен андан ары жетинчи бап биринчи аяттан бешинчи аятка чейин окуйлу ошондо теңир нухка мындай деди бүт үй бүлөң менен кемеге кир анткени замандаштарыңдын ичинен сени өзүмдүн алдымда адил деп таптым жер үстүндө тукумун сактап калышы үчүн ар бир адал малдын эркек ургаачысынан жетини адал эмес малдын эркек ургаачысынан экини асман канаттууларынын эркек ургаачысынан жетини ал анткени Жеті күндөн кейін мен жер бетіне кырк күн кырк түн жамғыр төгіп, Өзім жаратқан тереу жандардың баарын жер бетінен жоқ қылам. теңир емнені буйруса нух ошоның баарын жасады ушул жерден тоқтоп, адал жана адал эмес мал жөнүндө кызыктуу бир нерсени карайлы ошол мезгилде адамдар кандай малды курмандыкка алып келсе болот жана кандай малды алып келбеши керектигин билишкен адамдар кудайга адал малды бул кой жана адал деп эсептелген башка жаныбарларды курмандыкка алып келиш керек болгон ошол маалда эле кудай адамдарга кайсыл жаныбар адал кайсыл жаныбар адал эмес экендигин билдирген мисалы чочкону жана башка адал эмес жаныбарларды курмандыкка алып келишкен эмес ал жерде адал жаныбарлардын тизмеси болгон жана эмне үчүн алардын саны жети эсе көп болушу керек болгон анткени абул сыяктуу эле нух дагы кийин кудайга курмандык алып келе алышы үчүн адал малдын эркек ургаачысынан кемеге жетини өзү менен кошо ала кирген анткени алар али көбөйө элек болчу жер бетин топон суу каптаганда нух алты жүз жашта эле топон суу каптаардын алдында нух уулдары аялы келиндери менен кемеге кирди адал жана адал эмес малдар жер үстүндө сойлоп жүрүүчү жаныбарлар кудай нухка буйрук кылгандай түгөй түгөйү менен эркек ургаачы болуп нухтун кемесине киришти жети күн өткөндөн кийин жер бетин топон суу каптады нухтун өмүр сүргөнүнө алты жүз жыл болгондо экинчи айдын он жетинчи күнү зор туңгуюктун баардык булактары атырылып ачылды асман Терезелері да ашылды. жер бетіне кырк күн кырк түн жамғыр төгіп тұрды. тақ ошол күні нух уулдары шем хам жепет менен аялы жана келиндери менен кемеге кирди алар менен кошо бардык жаныбарлар түр түрү менен малдар жер үстүндө сойлоп жүрүүчү жаныбарлар түр түрү менен баардык учуп жүрүүчүлөр баардык канаттуулар баардык куштар өмүр деми бар тирүү жандыктардын баары түгөйү менен нухтун кемесине кудай нухка буйругандай баардык жаныбарлар эркек ургаачы болуп кемеге киришти ошондо алардын артынан теңир эшикти жапты качан кудай эшикти ачса аны эч ким жаба албайт бул куткарылууга мүмкүн болгон ырайым убагы бирок кудайдын ырайым мезгилинин жана көпкө чыдамдуулугунун акыры келет ошондо эшик жабылат а качан кудай эшикти жапканда аны эч ким ача албайт андан кейін эч ким құтқарлы албайт Ешік жауылғанға чейін адамдар ишенип кемеге керіп құтқарлы алышмак бирок қачан құдайды ешікті жапқандан кейін бар кеч болып қалды. аны нұқтағы дагы ічінен, башқа адамдардағы адамдар сұртынан ачалышқан емес. жер бетінде топон суы 40 күнгі созулду Суы көбейіп кемені көтөрдү кеме жерден жогору көтерілді. су болсо күчөп көбөйгөндөн көбөйө кеме суунун үстүндө калкып қалды. Бұл суу қайдан пайда болду кудай дүйнөнү жаратып жатқанда бүт жер жүзүн суу каптап тургандыгын биз окуганбыз жер үстін толық суу каптап тұрғандықтан жер көрүнгөн эмес эми болсо бул суу кайрадан жерге келді. Кейін болсо Құдай бұл сууну бөлүштүрдү Бұл суунун бир бөлүгүн аба катмарынын өйдө жагына атмосферанын үстүнө жайгаштырды ал қалған калган бөлүгүн океандарга деңиздерге жана көлдөргө бөлүштүрдү ошондой эле жер астында дагы булактар болгон жана ошол маалда бардык булактар ачылды кудай ошондой эле катмардын өйдө жагындагы сууну жерге түшүрдү ал аябагандай катуу жамгыр болуп жерге төгүлдү адамдар буга чейин эч качан жамгыр көрө элек болчу алар ушунчалык жамгырдын жана суунун келээрин элестете да алышкан эмес ошондуктан алар ишенишкен эмес атүгүл нух дагы жамгырды көргөн эмес ал дагы муну элестете алган эмес анткени буга чейин жер буу менен сугарылып турган жер үстүндө буу мезгили болгон адамдар жаныбарлар жана өсүмдүктөр үчүн бирдей жана ыңгайлуу аба ырайы болгон жана адамдар асмандан жерге суу түшөөрүн элестете да алышкан эмес ошондой эле жер астындагы булактар дагы ачылып суулар атырылып чыккан кыскасы өйдө жактан дагы ылдый жактан дагы бардык жактан суулар каптаган ошентип сегиз адамдан башка нух жана аялы үч баласы жана келиндеринен башка жер үстүндө өмүр деми бар бардык тирүү жандыктардын баары кырылып жок болду ошентип кудай жер жүзү бүт бойдон сууга толгондо топон сууну токтотту сегизинчи бөлүм биринчи аяттан баштап мындай деп жазылган кудай нухту жана кемедеги баардык жаныбарлар менен малдарды эстеп жер бетине шамал жиберди ошондо суу тартыла баштады түпсүздүктөгү булактар менен асман терезелери жабылып асмандан куйган жамгыр басылды суу болсо Ақырындап жер бетінен қайта баштады 150 элүү кейін кийин суу тартыла баштады кеме жетинчи айдын он жетинчи күнү арарат тоолорунун үстүнө токтоду демек бұл белгилүү бир жер болгон Бұл месопотамия өрөөнүнүн түндік жағында болгон Бұл жерде бардығы башталган Бұл жерде эйден бағы болгон илимпоздор жана ыйык китеп эксперттери топон суудан кийин качандыр бир мезгилде адам ата менен оо эне жашаган эден багы дагы жер үстүнөн биротоло жок болгон деп айтышат суу онунчу айга чейин тынымсыз тартылып онунчу айдын биринчи күнү тоо чокулары көрүндү андан кийин биз нухтун бир нече убакыт бою күткөнүн көрөбүз андан кийин нух акыркы жолу көгүчкөндү кайрадан кое берди көгүчкөн ага кечке маал кайрылып келди анын тумшугунда зайтун дарагынын жаңы үзүлгөн жалбырагы бар эле ошондо нух жер бетиндеги суунун тартылганын билди ошентип нух жер кургап өсүмдүктөр өсө баштаганын көргөн нух 601 жашқа чыққанда жашка чыкканда биринчи айдын биринчи күнүнө караганда жер бетиндеги суу тартылды нух кеменин үстүн ачып караса жердин үстү кургап калыптыр экинчи айдын 27-ші күнүнө караганда жер кургады ошондо кудай нухка мындай деди карасаңыздар нух жердің кургаганын көрсө дагы ал өз алдынча эч нерсе кылган жок ал кемени өзү билгенде эмес кудай көрсөткөндөй курган ал кемеге өзү каалаган учурда кирген эмес кудай кир деп айткан учурда кирген ал качан жердин кургаганын көргөндө ал өзү ал кемеден чыгып кеткен эмес ал кудайдын буйругун күткөн мына нух ушундай кызыктуу адам болгон ал кудайсыз өз алдынча эч нерсе кылган эмес ушуну эстеп калуу керек ал демилгени эч өз колуна алган эмес баардык демилге кудайдан болгон ал бир гана тил алчаак болуп кудайдын бардык буйругун аткарган жана бул ишке ашкан ал кемені қандай жасашы керектиги тууралуу кудайдан көрсөтмө алып тақ ошондой кылган эч нерсени өзгөрткөн эмес ал эч кандай инженер болгон эмес ал балким кеме курууну окуп үйрөнгөн ошентип ал кемени өзү каалагандай эмес кудай кандай көрсөтсө ошондой жасаган жана бул кеме сууда сүзөбү же сүзбөйбү деп эч сарсанаа болгон эмес кудай кандай айтса мен так ошондой жасайм деген ким демилгечи болсо ошол баардыгына жооп берет а нух болсо жөн гана ошол демилгени аткаруучу болгон ал кудайга балким эки же үч эшик жасабайлыбы деп да айткан эмес кемеде бир гана эшик болгон жана ал өзү каалагандай эки эшик жасап салган жок бул абдан маанилүү белги куткарыла тургандар бир гана эшик аркылуу кирип бир гана эшик аркылуу чыгышты мунун баардыгынын руханий мааниси бар куткарылуу жолунда кудайдын куткаруу планында адам катышпайт адам буга эч нерсе кошо албайт эч нерсе алып сала албайт ал муну жөн гана кабыл алышы керек адам жөн гана тил алчаак болуп кудай айткандын баардыгын так аткарышы керек кимдир бирөө туура ишеним деген эмне деп сураган экен жер үстүндө көп ишеним көп дин бар бирок кайсыл ишеним туура бул суроого абдан туура жооп мындай болгон туура ишеним деген бул кудайдын айткандарын угуп анын буйруктарын аткаруу мындан бөлөк жол жок бул кудайга ишеним артуу мындай ишеним куткара турган ишеним ошентип нух менен бирге уулдары аялы жана уулдарынын аялдары кемеден чыгышты алар менен бирге бардык жаныбарлар түр түрү менен кемеден чыгышты ошондо нух теңирге курмандык чалынуучу жай куруп ар адал малдан ар адал адал канаттуудан алып келип курмандык чалынуучу жайдын үстүнө бүтүндөй өрттөлүүчү курмандык чалды теңир жагымдуу жытты искеди бул нерсе кудайга абдан жакты кудайга курмандыктын өзү эмес а нухтун ишеними жакты кудайга анын кудайдын жолуна түшүп анын ысымын чакыргандыгы жакты анан кудай мындай деди мындан ары адам үчүн жерди каргабайм анткени адамдын ойлору жаш жагынан эле жаман кудай адам табиятынан эле жаман дейт адам бир нерсени түшүнө баштаганда эле ал күнөө кыла баштайт дейт башында ал муну түшүнбөшү мүмкүн бирок ал адам башынан эле жаш жагынан эле күнөө кылып баштайт анткени көйгөй анын табиятында ал табиятынан эле күнөөкөр болып төрөлөт ошондуктан ал өз түрү боюнча жемиш алып келет кудай айтат мен мындан ары адамды күнөөсү үчүн өлтүрбөйм анткени ал анын табияты дейт мындан ары бардық тирүү жандарды топон суу менен кырбайм мындан ары жерде жашоо болуп турганда эгүү себүү менен оруу жийүү, суук менен ысык жай менен кыш күн менен түн токтобойт бул эмнени билдирет бул деген жер үстүндөгү бардык кырдаал жер үстүндөгү аба ырайы толук өзгөргөндүгүн билдирет биринчиден суу кайда кетти кудай мурун атмосферанын өйдө жагына жайгаштырган суу эми төмөн түштү эми ал ал жакта жок бүгүнкү күндө космоско учкан космонавттардын эч кимиси ал жактан сууну суунун қатмарын көрүшкөн эмес бул суу кайрадан атмосферанын өйдө жагына кайтып барган эмес эми еме кудай муну жер үстүндө башкача жайғаштырған. балким кудай аны музга айландырды аба ырайынын шарты эми толугу менен өзгөрдү кудай айтат мындан ары эгүү себүү менен ору жыюу суук менен ысык жай менен кыш болуп турат деп буга чейин адамдар каалаган убагында себишчү анткени аварайы ырайы ар дайым туруктуу жана жакшы болчу эми болсо аварайы ырайы толугу менен өзгөрдү кыш келе баштады анткени кыш мезгілі келгенде баардыгы токтойт ошентип кудай абанын үстүндөгү сууларды музга айлантты кудай аларды түндүк муз океанына жайгаштырды ошол мезгил муз доору болгон биз буларды тарыхтан өткөнбүз ошол муз доорунда мамонттар жана көптөгөн жаныбарлар өлүп жок болгон анткени аба ырайы толук өзгөргөн археологиялык казуулар дагы бул чыныгы окуя болгондугун далилдейт башталышта жаратылган көптөгөн жан жаныбарлар жана көптөгөн өсүмдүктөр муз доорунда жок болуп кетишкен аба ырайынын өзгөрүшү өсүмдүктөр жана жаныбарлар дүйнөсүн дагы толугу менен өзгөрттү атүгүл таш көмүр дагы топон сууга чейинки ушунчалык кооз өсүмдүктөрдүн катып калгандыгынын натыйжасы топон суу убагында асмандан суу ушунчалык чоң күч менен жерге түшкөндүктөн ал өсүмдүктөрдү ушунчалык кысып андан кийин анын үстүнө ылай топурак басып калган ошонун натыйжасында ал катып таш көмүргө айланып калган жана биз бүгүн бул таш көмүрдү үй жылытуу жана башка нерселер үчүн колдонуп жатабыз жана бул таш көмүрлөр бир кезде катып калган өсүмдүктөр экендиги баардыгына белгилүү демек топон суу жер үстүндөгү аба ырайын толук өзгөрттү суулар кайрадан океандарга жайгашып жер үстүндө континенттер жана кургак жерлер пайда болду ошондой эле суулар океандарга деңиздерге көлдөргө жана дарыяларга бөлүндү ошондой эле мен буга чейин айткандай суунун бир бөлүгү музга айланды жана качан ысык болгондо ал бууга айланган жана жайында күндүн ысыгында суу бууга айланып биз көргөндөй атмосферада өзүнө көптөгөн сууларды камтыган жамгыр булуттары пайда болот ошондуктан эми суулар мурункудан башкачараак жайгаштырылган эми болсо адам үчүн өзү каалаган убакта сээп каалаган убакта оруп алууга мүмкүн болгон эмес анткени эми жер үстүндөгү абал такыр башкача болгон ошондо кудай нухка жана анын уулдарына мындай деп батасын берди укумдап тукумдап көбөйгүлө жерге толгула адамга айткан бул сөздөрдү кудай нухка айтып жатат жер бетиндеги жаныбарлар асмандагы канаттуулар деңиздеги балыктар жер бетинде кыбыр эткендин баары силерден коркуп титиреп турушсун аларды силерге бердим карасаңыздар адамзаттын тукумунда жаратылышка жана жан жануарларға қарата бир нерсе өзгөрдү кыбыр эткен тирүү жандын бардыгы силерге азык болсун өсүмдүктү бергенимдей эле силерге булардын баардыгын берип жатам бирок тирүү жанды мууздабай туруп жебегиле анткени кан анын жаны Қан менен жан бұл бир Бұлар синонимдер демек ким адамдын канын төксө анын каны да адамдын колу менен төгүлөт анткени адам кудайдын бейнеси боюнча жаратылган демек жаныбардын каны курмандык чалуу үчүн болгон демек ушул жерден баштап адамдын тамактануу нормасы тамактануу рациону өзгөрдү буга чейин адам мен көргөнүмдөй балким мен жаңылышым мүмкүн бирок мен ыйык жазуудан көргөнүмдөй адам ар кандай өсүмдүктөр менен ар кандай жер жемиштер менен азыктанган эми болсо биз бул жерден көргөнүбүздөй кудай адамга жегенге малды да берди менин оюмча башында деле мал жаныбар болгон анткени авыл малчы болгон бирок менин оюмча малдын териси жана жүнү кийим жасап кийиш үчүн болгон ал эми бул жерде болсо тамак үчүн берилген кыбыр еткен тирүү жандын бардыгы силерге азык болсун деп жазылған. эми алар эт жей алышкан силер болсо укумдап тукумдагыла жер бетине тарагыла көбөйгүлө анан құдай нухка жана анын уулдарына мындай деді. эми мен силер менен жана силердин кийинки тукумуңар менен силердин жаныңардагы бардык тирүү жандыктар қанаттуулар малдар бардық жер жануарлары, сілер менен кошо кемеден чыккан жануарлар жануарлар менен келишим түзөм мындан ары эч бир тирүү жан топон суы менен кырылбайт деп мен силер менен келишим түзөм мындан ары жер бетиндегинин баарын жок кыла топон суы болбойт бул эмнени билдирет кудай дагы мындай деді, менин силер менен бардык тирүү жандыктар менен укумдан тукумга түбөлүккө түзүп жаткан келишимимдин белгиси мындай мен булут бетине көк желе тартам ал мени менен жердин ортосундагы келишимдин белгиси болот демек асмандагы көк желе же асан үсөн мындан ары жер үстүндө топон суу болбойт дегендин белгиси жана мен кудай эмне үчүн ушундай белгини берди деп ойлойм бүгүнкү күндө биз баардыгыбыз асмандагы ушул көк желени көргөндө аябай кубанабыз бул көк желе бизде кубаныч сезимин жаратат биз көк желени карап туруп кудай ошол кезде бүткүл дүйнөлүк топон суу мындан ары жер үстүндө болбойт деген сөзүн этибарда албайбыз жергиликтүү деңгээлде кандайдыр бир суу ташкындар болушу мүмкүн бирок бүткүл дүйнөлүк масштабдуу топон суу мындан ары болбойт деп кудай айткан жана кудай эмне үчүн бул белгини берди анткени адамдар эми жаандан абдан коркуп калышкан эле эми топон суудан кийин климат өзгөргөндөн кийин жер үстүндө жамгыр жаап турат эми жер үстүн буу эмес жамгыр сугарып турат бирок булуттардан жамгыр жааганда адамдар абдан коркушат анткени алар кайра топон суу болот деп ойлошот бирок качан жамгыр жааганда адамдар коркпош үчүн кудай көк желени асманга белги катары койду анткени эми жамгыр жерди сугарыш үчүн жаайт анткени адам көк желени көрүп эми топон суу болбойт экенин түшүнүш үчүн коюлган бул жөн гана жерди сугара турган жамгыр кемеден чыккан нухтун уулдары булар шем хам жана жепет мындан аркы оқияны биз толук окубайбыз мен жөн ғана қысқаша түшіндіріп берем Біз андан кейінгі кей, бауыл мұнарасы жөндегі оқияны қараймыз. ал энне деген мұнара болгон Қандайда деп ойлайсыңдар? Емне үчүн бір еле ата энеден тараған ушул 3 уул арқылы бүгінгі күндө бүгінгі дүниеде көптеген улуттар көптеген элдер көптеген ұрулар, көптеген расалар өңү түсү келбети түзүлүшү ар кандай адамдар көбөйгөн анткени алардын ата энеси бир эле болгон да алар бир эле нухтан тарашкан да эмне үчүн ушунчалык көп айырмачылык жана эмне үчүн дүйнө жүзүндө ушунчалык көптөгөн тилдер тараган эмне үчүн дүйнө жүзүндөгү элдер ушунчалык көптөгөн тилдерге диндерге маданияттарга бөлүнгөн ар кандай түрдөгү ушунчалык бутканалар жана жалган кудайлар биз бул жөнүндө кийинки сабагыбыздан көрөбүз кудай эми адамдарга бүт жер жүзүнө тарап көбөйгүлө деген буйрук берген бирок адамдар бул тапшырманы аткарууга шашылышкан эмес адамдар укумдап тукумдап көбөйүп жүздөп жүздөп миңдеп миңдеп көбөйүшкөндө бул канча жылдар аралыгында болгондугу айтылбайт балким нухтун көзү өтүп кеткендир бирок алар ушунчалык көбөйүшкөндө алар кудайдын укумдап тукумдап көбөйгүлө бүт жер жүзүн толтургула деген тапшырмасын аткарбастан баардыгы бир жерге жайгашып баардыгы бир жерде чогулуп жашашкан алар арарат тоосунан түшүп ошол месопотамия жеринде өздөрүнүн шаарларын айыл кыштактарын куруп жайгаша башташкан жана алар бүт жер жүзүнө тарап кетүүгө эч шашылышкан эмес жана биз кийинчерээк мунун натыйжасы абдан жаман болгондугун көрөбүз анткени бул кудайдын эрки болгон эмес алар кудайдын бүт жер жүзүн толтургула деген буйругун барк алышкан эмес адамзаты канчалык тез эле өзүнүн адамдан келген табиятына күнөөкөр табиятына тез эле кайтып келет карасаңыздар бир нерсени түшүндүрө кетейин нух адил адам болсо дагы анын табиаты адам атанын табиаты болгон жана андан төрөлгөн балдардын бардығы ошондой эле табиятка ээ болгон ар адам өзі тандашы керек ал табиятынан эле ишенген адам болып калбайт ар адам ишеним жолын, Құдай адамды кабыл алған ишеним жолын өзі тандашы керек Бұл Құдайға курмандык аркылуу келе турган жол Бұл жол нух құдай алдында түз жүргөндөй эле құдай алдында түз жүрүү Бұл әр бір адамдың жеке өзінің чечімі болуш керек Бұл атасынан баласына мұрасқа өтө тұрған нерсе емес. ата балдарына таасир бере алышы мүмкін, бірок шем хам жана жепет сияқты эле құдай алдында түз жүрөмбү же жоқ деп алар қачандыр бир өздөрі чечим чығарышы керек болот менин оюмча нухтун 3 уулу нух сыяктуу эле кудай алдында түз жүрүшкөн бирок алардын уулдары кийинчерээк кудайдан алыстап ар кандай түйшүктөргө бата башташты алар жер иштетүү жана байлык деп түйшүккө батып кийинки муун кайрадан кудайдан алыстай баштады алар тез эле кудайдан алыстап кудайды издеген адам калбай калды тактап айтканда алар тез эле адамдык күнөөкөр табиятка кайрадан жабышып күнөөкөр табияттын иштерин кайрадан көрсөтө башташты бул үчүн эч кыйналуунун деле кереги жок мисалы балаты тобурчак бериш үчүн ал эч деле кыйналбайт тобурчак анын табияты ал тобурчак алып келет балаты эч качан алманын жемишин бере албайт ошол сыяктуу эле адамдын табияты дагы ал күнөөкөр болуп туруп эч качан жакшы жемиш бере албайт ошентип акырындык менен бүт дүйнө кайрадан бузулуп кетти биз кийинки сабактарыбызда адамзаттын андан кийинки тарыхын ошондой эле кудайдын адамзатты куткарууга болгон планын көрөбүз